Ош шаарынын эски борбордук базарынын орду толук бошотулуп бүткөндөн бери бул жерде курулуш калдыктарын, ошондой эле ар кандай таштандыларды алып чыгуу процесси жүрүп жатат. Базардын этегинен баштап, аяк ченинен баштап бери карай тазаланып келген. Таңкы рейдтик кыдыруу учурунда Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шерматович бүгүн эртең менен тапшырма берди. Ага ылайык базардын башкы бөлүгүнөн, мындайча айтканда, Наваи көчөсүнүн астындагы көпүрөдөн баштап бул жагын толук кандуу тазалоо иштерин жүргүзүү тапшырмасын берген. Ага ылайык, өзүңүздөр көрүп тургандай, Ош шаарынын мэриясынын алдындагы бир катар муниципалдык мекеме, ишканаларга жаңыдан алынып берилген техникалар бул жерге тартылып, масштабтуу, көлөмдүү деңгээлде тазалоо жумуштары жүргүзүлүп жатат. Ал эми Ак Бура дарыясынын сол тарабындагы эски бостон жана таттууларды, шириндиктерди саткан базардын орду буга чейин абдан начар болуп турган болчу, курулуш калдыктары алынбай. Ал жер учурда толук тазаланып бүткөн. Эми кезек эски борбордук муниципалдык базарды тазалап, калыбына келтирип, бул жерди эс алуу багын курууга даярдоо иштери кызуу уланууда.